Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр. Ноокаттын Кыргыз Ата айылдык аймагындагы Сталин айылындабыз. Сталинден бүгүнкү чыгарышта алдыңыздар Жигиталинин атын, достор, тартууга келдик. Айтымына караганда, улагы таамай ишеничтүү аттын маалыматын билгиңиздер келсе, достор, чыгарылышты акырына чейин көрүп туруңуздар. Класс деген белгини басыңыздар. Эгерде ат жакса, алдыдагы Жигиталинин телефон номеринде WhatsApp түз байланыш, Telegram баары катталган. Сиздер менен чогуу аттын маалыматына күбө болобуз. Анда чыгарылышты баштадык. Жигитали, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ден соолук, иштериң жакшыбы, Жигитали? Жакшы, Сайдулла аке. Тынчсыңбы? Тынчсыңбы? Аттын аты келип тур, иншалла, аке, досум. Ооба, Алла кааласа. Иштериң жакшыбы? Тынчсыңбы? Тынчсыңбы? Жакшы. Иштер жакшыбы? Жигитали, аттын бир курчу келген окшойт, а? Аттын курчу, сындуулугун кара. Сыны. Улагы ишеничтүү. Жашы жаш. Жашы жаш, улагы ишеничтүү. Ишеничтүү улагы. Жаш тууралуу канча болуп калды, Жигитали? Жашы 5 жаш болду. Эки асы экен да ошондо, а? Ооба. Ана, достор. Так. Аттын кандай экенин көрсөңүздөр болот. Породасы тууралуу кандай болуп калат, Жигитали? Породасы таза кыргыз жылкысы. А, таза карабайырбы, а? Ооба, таза карабайыр. Карабайырдын, достор, таза кандуусу экен. Сайдулла, буну Кудай кааласа, улагы да уят кылбайт. Өзүм мындай жакшы жакын акаман алдым. Чабылып жүргөн ат. Бар жогу жакшы, ишеничтүү кол болот да. Баары ишеничтүү, кол бала. Ишеничтүү, ооба. Саз бир адамды курсан кылат да. Бир адамды палбан кылат деген. Ооба. А? Атын чыгарат. Ана, достор, аттын. Жылоолор да өтө сонун, Сайдулла. Тарбия келген деген. Ана, достор. Тизгинди какканда кетти, көрдүңүздөрбү? Жигитали, бою канча чыгып калат? Сайдулла, боюн өлчөсөм, 1,64 чыкты. 1,64, а? Ооба. Жигитали, ушундай жанынан бир көрөйүн аттын. Баш кабагын, кашкасы дагы. Так. Дагы бир какча азыр мындай. Какканда кетет деген. Жылоосу өтө сонун. Ушундай туруптур, досум, ушундай туруптур бир. Баш кабагын. Таноо кең мына, көрдүңүздөрбү? Дыханиясы жакшы экен, а? Дыханиясы өтө сонун. Көкүрөктүн кеңдиги. Анакей. Казыктары да таптаза, полбан казыктары дагычы. Болгон туяктар. Эч бир жеринде айыбы жокпу? Ошо айыбы жок. Ат дагы арык азыр, Сайдулла. Ден соолугу жакшы, а? Ден соолугу зыңк. Ат азыр көктө да, эм бакса болот эм, Кудай кааласа. Мынау турба моюн экен. Мына көчтөрдү көрдүңбү? Эки жагы тең ушундай экен. Үстү өтө толо экен. Ана. Жакшы. Мүнөзү кандай кармаганга? Мүнөзү кармаганга жоош. Мингенден кийин өзгөрөт экен да. Мингенден өзгөрөт. Ооба. Пышыгыраак отурбаса чыгып кетет деген. Ана. Атты көрдүңүздөрбү? Болду, Жигитали, болду. Эми, Сайдулла, буну мактай берген менен эми атты көргөн адам, түшүнгөн адам сразу эле билет да. Сразу билет. Ооба. Жебич, ден соолугунда айыбы жок, а? В общем, айыбы жок. Жигитали, түз бастырды чат аяктарын бир көрөм. А. Достор, көрдүңүздөрбү? Болду. Мойну башы дагы узун. Калла көтөргөнүн көрдүңбү? Мойну башы дагы узун. Көрдүңүздөрбү? Сыны жакшы. Так. Үйргө коюлганбы, коюлган эмеспи? Жок, үйүргө ол акам дагы койбоптур. Биз дагы койбодук. Кайман аты кандай эле, Жигитали? Кайман атын Кой күрөң деп койдум. Кой күрөң. Ооба. Кой күрөң, а? Жакшы. Анакей. Эми ысыктап атты кыйнабайлы көп, а? Ооба, Жигитали. өзү да арасына чымындап атат. Эме, Жигитали палбан өзү Ноокаттын ушул Кыргыз Ата айыл аймагындагы жас токойго келип, салкын жерде тартайлы деп чечтик, достор. Анан баасы эми айтылат. Эгерде жакса, соодалашып, баалашып көрөсүздөр. Жигитали, баасына келели, досум, а, бир келиштирип. Баасы, Сайдулла, чөнтөк баа эле. Өзү жакшы ат. Кымбат койсо деле болот өзү. 3800. 3800 доллар. 3800 доллар. Кеми бар, а? Доставкалар болот. Доставкалар болот, соодалашып, достор, баалашып көрөсүздөр. Айтылган баасынан сөзсүз түрдө. Мына, достор, башын көрдүңүздөрбү? Анакей. Тык тык. Тоо ташты аңды ылгабаган нерсе экен. Мына.